Ассалому алейкум, Facebook колдонуучулар, мыймандарды азыр Мира ишканасына келтирип, Помидоры, огурчики, перец, ошол Миранын директору Жунус ака менен сүйлөшүп отурушат. Азыр буларда, Жунус акадан 130 продукция өндүрүшөт булар өздөрү. Мына, вареньянын түрлөрү, баардык ушулар өндүргөн товарлар. Мына, мындай напитоктор, мына, ар кандай вареньянын түрлөрү, компоттор, мындай балга чөктүрүлгөн арахис, ушулар, мына, туздалган калемпир. Мына, ушул Мира ишканасына заказ берсеңиздер болот, ушулардын баардыгын чыгарып берет. Анан кийин мынандай батончиктер жасасат балдар үчүн. Ушул батончиктерди ушул балдарга алып берсеңиздер, аябай пайдалуу, таза. Мына болсо баягы кабар, каперца деп коет. Мына, ушул Турцияга кетет каперца. Ушулардын баардыгын Мира ишканасы жаап, дүйнөлүк базарга чыгарат. Ар кандай джемдер кошулмалары менен данектерди балга салып койгон. Мына, каперстин чоңдору, ушулардын баардыгын. Анан ушул Мира ишканасына келип, любой лейбл менен баягындай эмени заказ берип, өзүңөргө продукция жасатып алсаң. Мына, сушеный слива, мына, даяр слива. И мына болсо кокон гиляс, Кытайга экспорт болот, мына. Что не работает, я знаю, что.